Parle degen bul Fransız tilinden которулганда сүйлө дегенди билдирет. Парламенттин аянты ушундай бир пикир алышуу, ойлордун мындай талаш тартышы болуш керек. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Биз парламентибиз мына ушуну менен өмүр бою эгемендик алгандан бери сыймыктанып келатабыз. Мына Борбор Азия өлкөлөрүндө Кыргызстандын парламенти буга чейин дайыма ушунусу менен айырмаланып келген. Оппозициядагы чыгыш керек, позициясындагы чыгыш керек. Коомдогу актуалдуу болуп аткан маселелерге өзүнүн оюн пикирин айтат. Урматтуу депутаттар, биз парламентти аткаруу бийлиги тоготпой калды, сөзүбүздү укпай атат деп атабыз. Анын себеби биз баш мыйзамды өзгөрткөнбүз. Мына ошого ушул жерде көпчүлүк депутаттар тилекке каршы, биз баарыбыз ошондо каршы чыкканда мындай макул деп добуш беришкен. Ошонун жемиши мына азыртан келе баштады. Эмне үчүн өкмөт бизди тоготпойт? Анткени биз мурда рычагыбыз болчу. Биз бюджетти караганда бюджетти кабыл алып койсок, өкмөт толук курам менен отставкага кетчү. Эгерде биз өкмөттүн отчетун дагы кабыл албай койсок, өкмөт толук курам менен отставкага кеткенге аргасыз болчу. Азыркы баш мыйзам боюнча андай эмес. Келбей койсо дагы, мына эртең азыр баарыбыз кыйкырып атабыз, лидер фракциялар, депутаттар эртең келбей койсо эмне кылабыз? Басып келбей койсо. Анда дагы бизде мындай рычагтарыбыз калбады баш мыйзам боюнча. Биздин азыр жалгыз күчүбүз, таянганыбыз мына ушул микрофон. Коомдук пикир. Элдик колдоо. Мына ошону менен гана биз өкмөттү кандайдыр бир элдин талабын аткарууга мажбурлай алабыз. Эми өлүм жазасы деп атасыңар. Коомдо талкуу кетти. Азыр мына кирип келесак дагы журналисттер тосуп алып өлүм жазасына кандай карайсыңар деп атат. Урматтуу туугандар, жашы жете элек балдарды зордук зомбулукка кабылткандарды жана мындай өлүмгө чейин алып келгенди бүтүндөй кыргыз коому жектешибиз керек, айыпташыбыз керек. Андай айбанчылыкка баргандарды сөзсүз жектешибиз керек. Бирок азыркы сот системасы менен өлүм жазаны киргизгенибиз адилеттүү болобу? Балким ушинтип ура менен өлүм жазасын киргизебиз деп жогорку жетекчиликке ушундай идеяны берип азыр мына ушинтип ошого барып жүздөгөн бейкүнөө адамдардын таптакыр күнөөсү жок өлүп кетишине себепкер болуп калбайлы. Мына ушундай сот системасы менен биз ошого бара алабызбы, урматтуу депутаттар? Туура, биз жанагындай адам чалыш айбандарды эч качан аябашыбыз керек. Бирок чын эле мына азыркыдай сот системасы менен канчаларда түрмөлөрдө канчалаган адамдар жатат бейкүнөө. Мына ошолордун бардыгы ушундай сот системасы менен, адилетсиз система менен биз жүздөгөн, балким миңдеген адамдардын мындай өлүмүнө кириптер болуп калганга биз мындай муну терең ойлонушубуз керек. Андан башка да жазанын көп түрлөрү бар. Мына Казакстан быйыл эле өлүм жазасынан кайтты тескерисинче. Мына ушул жагын дагы ойлойлу. Туура, азыр өлүм жазасын киргизели десек бизди баары колдойт, эл колдойт. Эми экинчиден, мына эгерде депутаттар айрымдарыңар ушундай демилге көтөрөбүз, өлүм жазасын киргизебиз деп атасыңар. Адам укуктарына байланышкан маселелердин бардыгы конституцияны өзгөртүү аркылуу гана ишке ашат. Биз муну мыйзамдар менен азыр өлүм жазасын киргизе албайбыз. Адам укуктарына байланышкан бардык маселелерди өзгөртүү бул референдум жолу менен, мыйзам менен болбойт. Демек биз баш мыйзамды өзгөртүүгө референдумга чакырыктар айтылышы мүмкүн. Мына эртең курултай болот. Аны дагы биз комитеттен өткөргөн эмеспиз. Курултай эмне үчүн? Мына ушул жер курултай. Элге барыңар, чыктыңар, добушту алдыңар, элдин колдоосун алдыңар. Дүйнөдө шайлоонун, саясаттын бул классикалык үлгүсү ушундай. Эгерде сен мамлекетти башкарам десең, акыл айтам, сунуш айтам, мыйзам жазам десең, анда сен шайлоого катыштагы утуп келип ушул жерде айтканга толук укугу бар. А шайлоого катышпай туруп өзүнүн кошунасы менен үй бүлөсүнүн колдоосун ала албаган кээ бир адамдар эмне үчүн курултайга келип алып бүтүндөй кыргыз коомуна акыл үйрөтүш керек деген маселе ушундай. Эми ошол курултайды жазганда дагы жанагы райондун бюджетин карайбыз, акимдин жоопкерчилигин карайбыз деп жазып алышкан. Эртең курултайчылар мына бул жерде таалай сарбаш турат, аким болгон, мэр болгон иштетпейт. Мен сенин маселеңи курултайда алып чыгам, менин жол киремин төлөп бер дейт. Эми элдин барандай эмес, бирок айрымдар чыгат да ушинтип жанагы жергиликтүү бийликке тоскоолдук кылган. Ошон үчүн ушул маселени да ойлонушубуз керек. Анткени алга дагы арга жок. Анткени конституцияда жазылып калган. Эгерде мына референдумга бара турган болсок, урматтуу депутаттар, бийликти тең бөлүшүбүз керек. Парламенттин ролун ошол жерде күчөтүшүбүз керек.
Мына өлүм жазасы жана башка маселелер эгер референдумга чыга турган болсо, тең салмактуу бийлик кылалы. Парламент, президент аткаруу бийлиги бирдей болсун. Бирин бири көзөмөлдөп, жанагындай мына кумтөрдө 19 тонна 200 кг алтындын дайыны жок, белгисиз өлкөгө сатылган деп атпайбызбы? Азыр аны парламент карап туруп, эч чечим чыгарсак да аткарбайт. Анткени биз эч жумуштан кетире албайбыз. Жоопкерчиликке тарта албайбыз. Бийлик ошондой маселелерде бирин бири көзөмөлдөп, жана чычканга кебек алдырбагандай болуп, парламент өкмөттү, президенттик көзөмөлдөп, бири бири менен мындай болуп атандашты деш керек. Бул жерде чыгып алып эми ынтымак болушубуз керек, ынтымак болушубуз керек деп атабыз. Өкмөт менен ынтымак болуп кетсек аябай эле. Анда биз саучасын болобуз. Ошон үчүн бизде ынтымак бул жерде парламент менен өкмөт ынтымак болбош керек. Көзөмөлдөп жанагы кароолчудай болуп карап турушубуз керек. Эмнен эмне кылып атасың, каяктан эмнен мыйзамсыз кылып атасың деп. Мына ушундай. Эгерде референдумга бара турган болсок, ошондой демилгелер мына 2 күндөн бери айтылып атат. Менин угушум боюнча тиги бир топ аткаруу бийлигиндегилер да ошондой бир ойдо экен. Анда ошол жерде парламенттин ролун дагы күчөтүүнү биз киргизели. Мына ошону менен парламент өкмөттүк көзөмөлдөйт. Президент үч бийлик бутагы бирдей болуп, бирин бири көзөмөлдөп, мындай атаандаштыктын негизинде эркин, адилеттүү коомду башкаруу системасын курушубуз керек деп ойлойм. Баарыңарга ийгилик, өлкөбүз аман болсун. Рахмат.